Саламатсыңбы? Эң алгач эле бүгүнкү 11-октябрь майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өзүңдү менин досторума тааныштыра кетсең. Менин атым Медерова Карлыгач, мен 8-Б классынын окуучусу болом, ошо. Таанышканыма өтө кубанычтамын. Ал эми азыркы болуп өткөн марафондо биринчи орунду алыптырсың, чын жүрөктөн куттуктайм. Айтсаң, марафонго чейин ушундай биринчини алам деген ойлор болду беле? Башында ойлоп аткам, ооба, биринчини алайын, алайын деп ойлоп аткам. Анан буюрса, кыялым орундалып, биринчини алдым. Өзүм мындай кубанычтамын да, аябайчы кубанып атам. Баардыгы мага поддержка берип турду, классташтарыма чоң рахмат айтам. Кетип баратканда, багытты көрсөтүп баратканда Гүзат эжем дагы «Карлыгач, Карлыгач» деп кыйкырып, баары поддержка берди да. Мен өзүмө мындай поддержка алып, өзүмдү мындай күчтүүмүн деп сезип, анан чуркадым да. Азаматсыз. Бул ийгилигиңиз акыркы болбосун, мындан дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишиңизди каалайм. Дагы бир жолу майрамыңыз менен! Рахмат.